Бай дыйкан менен иштешкен эмесмин мен, бирок кечээ өзүм дагы семинарга барып келдим Жалал Абадка. Ошол жерде Мавлид эже деген бар, сейдукумдук. Ошол эже менен: «Эже, мени ушу Бай дыйканга мүчө кылыңчы», — деп эжеден сурандым. Себеби бизде мындай парник, ошо мону немелерге өтүшүбүз керек болуп атат да, помидор болгарский эккенгечи. Анан кечээ сүйлөшкөндө, кудайым бар да, кудайым барлыгына мен ишенем. Себеби мына бүгүн мен бирөө аркылуу ушул жерге мен семинарга келип калдым. Аябай кубанычта болдум. Мен көп нерсени мындай немем канды да, себеби мындай сонун маалыматтарды уктук. Анан эжекелерди көрүп, мында гендердик саясат да бар экен да Байдиканда. Мен ошого аябай мындай аябай сүйүндүм да, ушундай неме экенинчи. Анан Байдикандан неме кылганым, кудай кааласа, мен могу быйылкы жүгөрүдөн мен эгем, ооба, мону французскийден эгип, кудай кааласа. Анан баардык дыйкандар мындай, мен мактанбаймын, примермин да. Мисалы, мен эксем, ушу менин полямдагылар баардыгы эгет. Азыр биз, кудай кааласа, мына немеде, быйылкы аукциондон неме болуп, департаментке 50% жерибиз өтүп кетти Сакалдыдан. Азыр биз ошондон Ашам эжени чарбасы бар, «Мээрим Береке» деген кооперативге азыр, кудай кааласа, бир 30 гектар жер алабыз да. Аялдар алып атабыз. Азыр бизге 20 гектар бөлүнүптүр. Азыр Өмүрбек менен сүйлөшөбүз, договор кылса, биз ошолор менен макем иштешебиз.